Sizler YouTube'dağı Maşına Keyici kanalını görüp çatasızlar. Boş şarında Japala Una Bazarı 5 dekabr 2021 yıl. Apta günü Jekşembe. Sprinterler dağı uşul burada orun almaştırıp bu jaka jaygaşıp alışıptır. Uşul jağın orun turgan yerinden sizlerge tartılap baştaybız. Sprinterden tışka, sırtkarı dağı бул жакта бул видеодо дегеним оор жүк ташуучуларда көрөсүздөр. Канча деп атат экен? 14 000 доллар. Боз дельфинден баштадык. Жүргүнчү, а жок, жүк ташуучу. Свежий перегон деп атат го. 2012. Булар чындап эле свежий келди ошондо. Свежий калган. Ана кура. Канча болду алып келгендерге? Bir yıl oldu gelmeye, Türk daha beni alıp aldı. Bir yıl oldu kaldı, o şuan aytan da. Parktronikler var eken. O kanca dediniz? 14 bin dolar. Lanu, Rex'i. Bir cuma oldu deyit, 2014. 2015'ten başlalat konuyla o deyim de. Ce bu gruz oyları bolu öre. Kete öğretti Allah gruz oyları ha. Yıllı eskinlerdi. Rex, FedEx мурда фирмасында кызмат кылып жүргөн экен. Баякында курьерский компанияда FedEx деген. 2014 кыймылдаткычтын көлөмү 2.2. 14 000 доллар. Эсин байланыш номери 777 53 53 92. Дөңгөлөктөрү төртө тең кышкы протекторлору жакшы. Так, моо канча болуп атат? 17 жарым миң доллар, а? Mercedes Benz Rex. Дөңгөлөктөр ушунда куюлган жиштерде мындай короктор бар. Аз буну абал жакшы экен чындап эле айландырып көрсөтүп коеюн. Мына камерада бар экен. Салон көрсөтөбүз. Мындай эки люк текчелери бар, мындай светодиодный подсветкалар, монитор чоң. Отуруучтарды айтмакчы, заводской подлокотниктер бар экен, бирок откидной да жатат да экен. Не коопсуздук курун алып койдуңарбы? Алып койдуктур. Автономка бар дейт. Мындай айдоочунун өзүндө да монитор, планшет түрүндөгүдөй коробка, алты ступка, механикада жакшы, бирок көрүнүшү жакшы. Мынакей Rex. Бир аз жок, бул чыгарабыз Кудай бурса эми. 2010 кыймылдаткычтын көлөмү 2.7 553 90 62 58 номеринде. 17 000 доллар да? 17 000 доллар деп атат, айтылыш баасы. Ошто эле болобу? Болду. Андан кийин моону суранып атты беле, а? Да бир спринтер 2002 кыймылдаткычтын көлөмү 2.7. Бул ошондо 413 модель болуп калабы экен. Кош дөңгөлөктүү экен да, груза пассажир. Баасын канча деп атасыңар? Коробка автоматпы? Жок, механика эле экен го. Он N деп туруп көрсөтүлүп калган да. А, мурун ошону айтам да, N деп турат. А, жакшы. Канча баасы? 11 000 доллар. Бул жерде болсо сапок турат, шуну көрсөтөйүн. Бул жүк ташуучу кылып койду. 1990 29 240 000 сом. Дагы бир сапок
жүргүнчү ташуучу 1994 кыймылдаткычтын көлөмү 2-3 баасы 300 миң. Болдук. Дөңгөлөктөрү 4-тө тең жакшы, протекторлору жакшы эле болду. Өзү деле муна жакшы эле көрүнөт, өтө деле жүдөгөн эмес. Болду. Так, анан мол жакта баасы жазылып турган гигантты көрсөтөйлүчү. Гигант 1994 кыймылдаткычтын көлөмү 4 куб 10 000 доллар. Так. Ушул гигант. А Volkswagen Crafter. А жүк ташуучу. 2010 2005 12 000 доллар. Да, бир спринтер. Бул 300 канчанчы модельде болуп калат? 2000-чи жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 2 а 313-чү модель экен. 6000 доллар. Кайсы? Да, бир спринтер. 408-чи моделде кош дөңгөлөктүү груза пассажырбы? 1996. 6 дөңгөлөгү тең, кышкы протекторлору жакшы болду. Кайсы? Дагы бир спринтер. 400 канча? 13бү? 416 экен. Кош дөңгөлөктүү 2005 автомат. Кыймылдаткычтын көлөмү 2.7. Ошондо өзүнүн мотору болуп калат, а? Муссодо эмес. Салам. Көрсөтөбүз, көрсөтөбүз азыр. Мына капталын. Автомат. Коробка автомат экен. Ошонусун белгилеп көрсөтүп коюңуз деп атат. Отургучунда айдоочуда жылытуу системасы бар экен. Система стабилизации дифференциалов дагы бар. Ошо кыргызчасын айтып коёюн подогревтинчи. Баасы 12,5 000 доллар. Спринтерлер көп. Төлө чыкты. Мен көптөн бери эсимде эле жок ушундай. Көп болуп үйүлүп туруп алганына. Жакшы. Эле көрүнүш. Эми оор жүк ташуучулардан мыналар тартайлы. Аларындагы убакыт бөлүп болду. КамАЗ, самосвал. Басы жазылаттыр. Анан дагы бир КамАЗ. Бул жыгач борттук экен. Аябай кыйла узун көрүнөт го. Узундугу канча метр экен, а? Менин оюмча 7-8 метр чыгып калат жөн эле. Жок, андан дагы көппү. Болсо ушундай КамАЗ. Билгендер айтмакчы, мага өтө кызык болуп атат. Ошол размерин билгендер жазып коюңуздар комментарийге. 2012 17 000 доллар. Анан канча тонна жүк көтөрөт, ошондо эле жазып койсоңуздар. Хова Синатрак 2013 жылы чыгарылган. Мындай бул да самосвал. Баасы жазылган эмес. 552-81-01-01 номеринде ээси. Кээде ушундай мында көрүп атасыздар, тар болуп калып атат. Мындай жакшы кадр чыгарганга мүмкүнчүлүк болуп калат. Дагы бир КамАЗ универсал бул. 65-115 моделинде 1995 553-77-81-33. Дагы самосвал. Эми КамАЗдарды көрсөтүп кое берейин.
çekeden leç sebebi namazı suranganlar köp. Bası yazılbasa dile. Bası yazılgan mesken de baylanışına beri. Saması al kança oldu otat? Bası. 550 min son. Jakşı. Na basın bildik. Hem kerkilerde eysi özdür çok kol kolu otat. Şimdi tartalı bağlağız. İyi. Tartalı bağlağız degenim. Na eysin baylanış nömeri. Na varyon sorap körelich 612 modelde 1998. Bası kança oldu? Bası kança oldu? 10.5. 10.5 baldı. 10.5 min dolar deydi. Aha. Videomuz ayağına yetip kaldı. Başka videolarımızı daha görürüzler. Like basıp komentari yazınca.